Тышкы иштер министри Руслан Казакбаев Бириккен Улуттар Уюмунун Өнөр жайды өнүктүрүү уюмунун Кыргызстандагы өкүлү Марат Усупов менен жолукту. Июнида буга чейин Кыргызстандын өнөр жайын туруктуу өнүктүрүү стратегиясын иштеп чыгып, документ кыргыз өкмөтү тарабынан 2019 жылы бекитилген. Анда бүткүл өлкө боюнча өнөр жай багытындагы ар түрдүү долбоорлорду ишке ашыруу каралган. Мындай иштер негизинен долбоордук сунуштарды даярдоону жана инвестицияларды тартууну талап кылат. Ушул максатта июнида өнөктөштүк программа иштеп чыккан. Эгерде ага кол коюлса, кыргыз өкмөтүнүн каалоосуна жараша өнөр жай жаатындагы долбоордук сунуштарды иштеп чыгып, аларга инвестиция тартуу үчүн 4 эл аралык форум өткөрөт. Долбоорду макулдашуу 2018 жылдан бери созулуп келе жатканы айтылды. Ушуга байланыштуу уюмдун өкүлү тышкы саясий ведомствонун жетекчиси катары Руслан Казакбаевке программага кол коюу маселесине саясий колдоо көрсөтүү өтүнүчү менен кайрылды. Быйыл 22-23 ноябрь күндөрү Дубайда өндүрүш жана өнөр жай боюнча глобалдык саммит өтөт. Ушул мөөнөткө чейин программага кол коюлса, Кыргызстан саммиттин жүрүшүндө анын бет ачарын жасоо менен бул иш-чараны Кыргызстандын өнөр жайын өнүктүрүү стратегиясынын алкагындагы долбоорлорду ишке ашырууга инвестицияларды тартуу үчүн кошумча аянтча катары колдоно алмак.